Саламатсыздарбы. Мына бүгүнкү күнү менде ушу Баткен окуясынан кийин, Баткен окуясында болгон каргашалуу окуялардан кийин ушундай мага бир өзүмө ушундай бир ой келди. Жалпысынан Баткен облусунда жашап аткан бүгүнкү баатырларыбыз, ошо жерде элди, элибиз сырттан келген душмандарга чеп болуп ошо жерде элибизди, жерибизди ушундай ата бабабыздан калган жерлерибизди коргоп келген баатыр элдерибиз болгондуктан мен ушуну кыргыздардын башын бириктирип, кыргыз мамлекетин түптөп, кыргыз деген атты түптөп кеткен атабыз Манас баатыр атабыздын атын Баткен облусунун атын өзгөртүүгө Манас облусу дегенге сунушумду бердим. Мен буну бир айлык талкууга коем. Эгерде Баткен облусу ошо жерде жалпы эл колдогон болсо, алмаштырып койсок бир жакшы болот беле деген ушундай жакшы бир ой пикир менен бир сунуштап жатам. Себеби бүгүн Кыргызстаныбыз Баткенден башталып турат да. Ошондуктан жалпы шейит кеткендерге, жалпы баатырларыбызга арнап ошо баатыр атабызды сунуштайт элем да.